Эми кезек Портерге келдик. Портерде дегеним, портерлер аз аздан үйүнө кайтып атышат. Мынакей, байкаганыңыздардай, ушу болгонун тартып бере берейин сиздерге, маалымат алып. Канча деп атасыңар машина? 270. Бул эмне болуп кетет? Бафтоник, а, кытайдыкы Бафтоник. Ушундай машинадан баштадык видеобузду. Срочно деп жазып турат, акча зарыл экен, а, сиздерге. Мынакей, 270 000 сом деп турат. Дагы кеми дагы болобу сүйлөшсө? Аз маз кеми болот дейт. 2012, объему 1,3. Эмне аз бирок? Бензин. Бензинде, ага. Ушундай, бирок мында караганда Портер менен эле бирдей эле көрүнөт, даже Портерден бийигирээк кузову. Портер бир, наращка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Кагазына кайрылалы. 2003, объему 2,5, телефон номерлери ээсинин. Алмашуу жолу бар экен. Кайсыл жеңил машина болбосун, ал же алмашуу жолу бар экен. Пробеги 563 803 деп көрсөтүлүп турат одометринде. Айтылыш баасы 350 000 сом. Борттун ичи. Портер бир, наращка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2001, объему 2,6, баасы да жазылып турат, 380 000 сом. Мотор жаңы коюлган экен, а. Так, мопотобу? Ушул Портер экен, ак Портер. Бунда да наращка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2003, объем 2,5, телефон номерлери ээсинин. Жабыкпы же ачык элеби? Жабык болуп турат. Мейли, бул жактан көрүп кое беребиз. Пробегин 341 000 километр. Баасы канча? 380. 380 000 сом айтылыш баасы. Портер бир. 2001, телефон номерлери ээсинин. Ички салонуна көңүл бурсак, пробеги 223 900 километр, айтылыш баасы 350 000 сом, а. Портер эки, 126 CRDI. Тенти бар окшойт. Бортунда жыйылып турат, тенти бар экен. 2008, свежий перегон, объему 2,5. Телефон номерин пауза кылып билип алыңыздар. Ички салону, бул жеринде кичине жыртыгы бар. 288 000 километр пробег. Баасы, айтылыш баасы 450 000 сом. Деме, Портер эки Кыргызстанга келип эле жөн эле иштелбей жатканбы? Жаткан дейт. Наращкалары бар, интеркулер. 2005, объему 2,5, телефон номерлери ээсинин. Мынакей, бортунун ичи. Так, ички салону, чехол кадап коюптур. Пробеги 318 611 километр, спальниги бар экен. Потолоктор мындан да атайын жасалыптыр. Мына, байкаганыңыздардай, кожада жасалыптыр, дизайнерский жасалыптыр. Ходовойлор жакшы. Баасы канча болуп атат? 500. 500 000 сом. Кеми бар. Кеми бар дейт. Портер 2, будка, холодильник. Ээси жок, бирок кагазында баасын деле жазып коюптур. Кореядан келген будка, холодильник, 2013. Телефон номерлери. Могу баасы 12 900бү, түшүнүксүз болуп калыптыр. Өзүңүздөр баамдап алыңыздар же керек болсо ээсине чалып билип алыңыздар. Нарашка жок. Портер 2, 126 CRDI. Родной краска. Родная краска экен. Кореядан келген боюнча абалы ушул экен да. Кабинасы 2009, так, объемы 2,6. Телефон номерлери ээсинин. Окей. Так, салону, пробеги 289 751 километр. Баасы канча? 530. 530 000 сом. 500ге берем. 500гө берем дейт. Мынакей машина кейжи, машина кейжи. Мынакей могу Портерди номер немелерин көрсөтпөй эле коеюн, капталдан эле көрсөтүп коелук. Ушул машина азыр сатылыптыр, могу жигит алыптыр, ээси ушул. Канчага түштү? Мынакей могу жигитке. 310го түштү. 310 000 сомго нак эсептеп бердиңер, а? Жакшы, насип кылсын. Нарашка бар экен. Мынакей 310 000 сомго, 2000 канча? 2001 жылы. 2001. 2,5 объем. Болду. Ушул үч Портер, Портер 1, абалдары жакшы, тунук, таза, нарашкалары коюлган, кабинанын үстүндө багажниги бар. Бир адамга караштуу. Азыр биринчи Портердеги кагазы жазылып турат, ошого байланышып, эгер жакса алсаңыздар болот. Биринчи ушуга кайрылалык анда. 2002, телефон номерлери ээсинин. Бунун боло турган баасы 420 000 сом деп атат. Боло турган баасы 420 000 сом. Жакшы эле, мындай тунук көрүнөт эми, краскаланып жасалган. Анан кийинки бул Портер, бул баасы 460 000 сом деп атат. Портер 1ди сүйгөндөр, ушул абалы аябай жакшы, таза. Кийинкиси бул да 460 000 сом. Свежий келген баардыгы тең. Мында кагазы бар экен. 2003, телефон номерлери, объему 2,6. Портер 1, свежий келген, нарашка жок. 2003, телефон номерлери ээсинин. Ачык элеби же жаап койдуңузбу? Жабык экен. Абалы бирок жакшы экен, көрүнүп эле турат. Баасы 520 деп атасыз, а? 520 000, кеми бар. Могу Портер 1, дубль кабина. 2003, объему 2,6, телефон номерлери. Мына азыр байланыш ээси менен баасын сурап атат. 420 000 сомго бербептир, клиент келген экен. Абалы жакшы. 420 000 сомго бербедим дейт. Телефондо канчага деп атат, билбей калдык. Портер 1, нарашка жок, а? Нарашка жок экен. Азыр кагаз жок экен, өзүнөн эле, ээсинен маалымат ала берели. 2003, объему канча? 2,6. Так, пробеги канча болуп көрсөтүп турат? 114 000 километр. Свежий келген, свежий экен да. 10 күн болду. 10 күн болду дейт. Баасы канча болуп атат? Баасы эми 470. 470 деп атат экен. Телефон номериң? Атамкын жазып. Ооба, айта бер, айта бер. 778. 778. 30. 30. 56. 56. 90. 96. Ушул Портерди жактыргандар ушул номерге чалыңыздар, ээси менен байланышасыздар.